Саламатсыздар, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Бишкек шаарынын чет жакасында атайын каз өрдөк багып, чарбачылык кылып иштеп жаткан ырчы Бакыт Мамаев менен келип турабыз. Бакыт Мамаев учурунда бой доктор, арзум деген ыр менен кыргыз коомчулугуна кеңири таанылган. Көлүндө калды бир огай көксүп күн санагусам. Азыр бизди күтүп жатса керек, чогуу кирели жүрүңүздөр. Ассалому алейкум, Бакыт баке. Кандайсыз? Арубаңыз. Арба, барбол, байбол. Шаардан жүрүп тоюла калып кетип калган турбайсызбы? Че бул айылдын абасы жакшы болуп атпайбы, чем шаарга караганда. Мисалы үчүн азыр карасаң, шаарда эмне деген пробка, эмне деген машина, ошонун баары, өпкөнүн баары ошо капкара болуп калат экен да. Ага караганда мына каска келип кастын майын сүткө сапырып ичкенде бүт тазалап өтөт экен да. Анда бүгүн арбаңыз менен тааныштырыңыз бизди. Болуптур, гана келип. Жүрүп кеттик. Өзүнүн өлчөмү бар. Өлчөмөм. Биринчи ошо. Жүгөрлөр салынат, жүгөрлөр. Андан кийин арпалар салынат. Андан кийин эң акырында улпа салынат. Ушул боюнча демденет. Кел, кел, кел. Кел, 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 кел. Кел, кел. Болгону 580 сомго үйдөгү интернет менен телевидениеге 55% арзандатуу. Жогорку ылдамдыктагы интернет, 200'дөн ашуун телеканал, кинотеатрларды көрүү мүмкүндүгү жана белекке приставка берилет. Сайма Бийбиз толугу менен кошул. Сен сууну ченеп берем. Эмне себептен? Себеби дегенде бул жерде сууда жүргөн кастар, сууда жүргөн кастар бул жерде эме болуп калат экен. Денеси же болбосо эти чылаадандан калат да, жегенгенде чылаадандан калат. А мен сууну тарта берген себеби бул даарылыкка. Чөп же, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, эме жебейт, чүгүндүк бууну жебейт да. Бирок жанагы картошканын кабыктары, аркөп болсо ошол убактында жесим келет, а так мына жүгүндү жей бербейт. А көбүнчө ушул арпа, эме, жүгөрү, улпак. Ушу менен себебин таза жапайылардай багып, себебин буларга дагы сууга көп бере берсек денеси дагы, эти дагы чылаадандан калышы мүмкүн. Азыр ошондуктан бул жерде мукура таза, дары да берилбей, жапайы сыяктуу жапайы жакпак алат дагы. Мурункуга караганда азыр кастардын саны аз болуп калды, себеби мурун үчүн жер толуп кетчү. Бул эми шаардын ичинде да тарткан, шаардын ичине баккан кишилер кыйыныраак экен. Ээн жери болсо жакшы болчу да экен. Себеби эмнеге? Себеби бул жерден баягы кастардын эң эле бул тазалыгы, анан баягы өзүнчө жүргөндүгү, мисалы үчүн булардын породасы губернаторский деп коет. Бул губернаторскийде эң эле жакшысы да. Бул жерде эми кастар бар, өрдөктөр бар, индиауткалар бар да. Анан могу тооктор көп болчу, азыр канчасы бар экен деле билбейм да. Санын билбейт экенсиз да, баары чоңойшо берет экен. Бурун чоң, булар эми баягы тооктордуку майда чүйдө да. Ошолор булар меники көп болчу. Мисалы үчүн могу кара тооктордун эле 80-90 бар болчу. Азыр ошол берчүнү берип баягы 600 алат дейт, ошол жерде иттер дагы жесин жеп калгандары да ушулар. Каз өрдөктөрдү эмне максатта өстүрүп атасыз? Бул каз өрдөктү мен мурун өзүм нарындык болгондо короодо бирдеме кыбырап турбаса болбойт да. Анан ошон үчүн бул сөзсүз түрдө баягы жегиш үчүн эле эмес, же даарылыкка. Сен өзүңүздөр көргөндөй бул баягы эртең жайылып келди да, азыр жайылып келгенден кичине ток болуп калган мезгили. Мисалы бул жерде эң эле ден соолукка, даарылык үчүн. Анан булардын майы, шорпосу бул даары болот экен. Себеби эмнеге? Себеби дегенде булар ден соолукка, жөтөлгө жана өпкөсү ооругандарга
Ana bul деген жанагы косметологтор алышат көнчө, булар майлар. Ошо үчүн муну таза багыш керек эсе, булар атайын келип ошо жемдерди көрүп, эмне жем берип аткан көрүп алып кетип турушат да. Анан алар андан ары эмне кылат билбейм. Менден ошо 400 сомдон 400 сомдон алып кичине банкаларын аз көрсөтөт. Себеби бул жана беттерди бырыштарына, шрамдарга бул өтө жакшы экен да. Себеби көп айтып атпайбы? А, бакбайке. Сиз ушунчага чыксаңыз дагы жаш балада жүрөсүз. Сиздин мекениңизди таап алдым деп айтып атышат да. А, атайын косметологтон бир колдонгон бирөөнү көрдүңүзбү? Ушундай колдонуп бетин айыктырып же жаратына колдонгондо. Мен өзүм азыр эле ошо Кенже Касмалиева деген нежебиз бар. Мендер даган. Бул мен өзүм башыман өткөн окуя. Музга барып, муз тээп айтып анан жыгылганда, ошол жыгылып бети асфальттан эми бети менен асфальтты айдап кеткен да. Бети сүрүлүп калган. Бети сүрүлүп калган. Ошо эженин бетинде азыр бир да так жок да. Себеби ошондо келип эле ошо муздан келип эле баягы кастын майын союп, кастын майын шыбаган да. Ошондо бети азыр бир да так жок. Могу индиауткалардан баштайчы. Индиаутка мисалы үчүн мына моолар. Могу индиаутка актап жүрбөй, могу күрөңдөр. Булардын эти жылкыныкындай болот, бирок майы жок. Бул жана диета кармагандар эт жегиси келип май жегилбей дейт го. Ошолорго ылайыктуу. Мен ушу баягы давление болуп ден соолугума кичине эметип калганда доктурга бардым, байке сиздин ден соолугуңузда эч нерсе эмес го, просто сиз могу койдун этин жебей эле коесуз дедим. Мен тамадам бар, тамада болгонун тамадасы деп тамашалайт да. Конечно, касыгарта жеп жүрүп деп эле анан кийин айтты, койдун этинен бул давление эме болот дейт. Ошого каратап эле жебей калдым. Ошондон кийин эле могу кастын могу канаттуу куштун эти бул эми жакшы экен да. Карылыкты бул токтотот экен биринчиден. Экинчиден өзүң жаш балада жүрө бересиң да. Азыр мен ким айтат биздин мисалы үчүн 55-60 чыгып кетип атат депчи. Кастын шорпосу бул өзүнчө керемет да. Кастын эң биринчи майы пайдалуу болот ал. Майы пайдалуу болот. Андан кийин мунун жүндөрү бар. Үч катар жүн турат. Үч катар жүн. Жазды кылсаң болот. Эң акыркысы пук деп коет экен. Бүлбүл деген. Аны ошо терип туруп, ошону терип жана жаш балдар жана уктабай тынчсызданат го. Ошолорго кичинекей жаздык чагылып берет экен. Ошону койгондо бала мемиреп өзүнчө эле уктайт да. Ошон үчүн бунун керек. Мен бул орустарда мен интернеттен издедим, муну багыштан мурун издедим да. Бунун ширагын кала деп жазат экен да. Мен ошого жеткен жокмун эми. Ага чейкиси баарын эле пробовать этти. Бул күйө турган эме эмес да. А өрдөктүк болсо келбечи беле. Тоюп алды, таранып атышат. Тоюп алганда таранат. Булар пиш чоңоюучу. Мисалы ушул өрдөктөр могу тооктордун баарынан кичүү да. Булар мисалы булар өзүнчө буларды эми сойгондо да өзүнүн эмелери бар, азыр көрөсүздөр. Бул өздөрүнүн канаттарын туура кармап туура союш керек экен. А индиауткалар дагы учуп кетпеш үчүн биз ошо кыргыздар көп көңүл бурабыз да. Багып алып эле эң башкаларын учуруу үчүн да учуп кетип элет жок болуп келет. Себеби булардын дагы канатын мындайынан кесип кыркпай жанагы канат кеткенде кырларын кесип коет экен да кырларын. Ошондой анан мына короого эметип ушу көндүрүш керек экен да ошентип, а то сыртка учуп кетет экен да. Өрдөк менен индиауткан айырмасы бар бекен экөөнүн? Ашман менен жерди. Экөөнүнкү эки бөлөк. Характерлери дагы, мүнөздөрү дагы. Бул эми биздин кой дейт да. Кой менен эчкиби? Кой менен эчки дейт. Бирок жок, бул эчке тең болмойт. Бул жылкы мүнөз сыяктуу, жылкыдан да башкаларды көп теңине албайт. Өрдөктөр. Кастар. А, кастар. А өрдөк өздөрү менен өздөрү жүрөт, индиауткалар өздөрү жүрөт. Мен ошо чогарлаштырып да көрдүм. Мен мына ушул жерде мурун баягы көп эле, аябай көп болчу. Баягы эми ушул кастардын деле 100 өтүп ушундай болуп калган да, 100-200 тегереги болуп ушул жер батпай калган мезгилде бул эми шаардын ичинде багыш кыйын экен. Өзгөчө жай мезгилинде болбойт экен. Себеби булар өзү талааны эңсеп турат экен да. Талаага чыгарып турбасаң булар эме болбойт. Азыр мына күз келди, уже айланчык тап калбады. Анан себеби бул жерде баягы кошуналар баягы чарылдап бул жер муну баккандан кийин иттин да кереги жок да. Себеби дегенде булар азыр мына силер келсеңер ызычы болуп кетип атпайбы чарылдап. Антпесе мына азыр кичинекей көнөсүшкөндөн жүрө берет ушул жер. Эчтеке менен иши жок. Өздөрү тамагын жейт, жүгөрүсүн жейт. Тамагын жегенден кийин койдой болуп же болбосо башкалар деп мынтип эле жылмайып жеди, тойду сразу эле ичип келет.
Toydu sıra da çıkıp öster de çıkıp çıkıp. Öster günge 40 tane es alsak. Sebe bu yerde günün nuru menen birinciden ketoda tekinciden vitamin janağınday kimikat simikat berilbeyt. Sebe bular anan oorbayt da eken da. Eli bilmeyim, eli menki bular taza bolgon üçün oşunday bolup atabı. Menki Kudayga şükür oorbay jürüt. Çey, çey, çey. Bu yerde misal üçün prinsessa degenim var. Аны чакырган ал келет да. А башкасы чакырсаң бар келип алат да. Ага кел, ага өзүнчө жем менен. Моо принцесса деген мына тогум бар. Ал тогум бир айда жок, бир сезондо 4 жолу басат да. 4 жолу басат. Ушул жердин жарымысы ошондуку деп койсом болот. Себеби токтор да ал өзү жөжөсү. А мына мында турбай. Принцесса кел бери. Бул мурнасы таарынып калды. Себеби өткөндө жөжөсүн чаап койгом да. Ошо таарынып алып келбейт. Мурун учуп кетип эле конуп алчу эле. Учуп келип конуп жанына келип катыраак чаап койсом ошондон кичине эметип калды да. Булардын эң эле эмеси мына ушул тогу мисалы үчүн бир сезондо 4 жолу басат. Азыр 4-үнчү жолу басып 4-үнчү эле слабый болуп кеткен. Азыр жүрөт ушул жерде кичинекей болуп калган жөжөлөр. Андан кийин мисалы үчүн моолуларды айткан себебим касты мисалы үчүн чырмашты карасаңыз чырмаш өзүнчө могул күрөң жүрбөйбү? Бул чоңу. Чырмаш бул чырмаш Төрөбеков деген вокалист бар. Курсташ өзү эмгек сиңирген артист. Ушуларды. Андан кийин мына тетиги моюн көтөрүп ичип аткан Салима деп коем, Салима Балтаева деп. Биз чогуу өскөнбүз, себеби Салима Балтаева бул ажыкыз да. Бул кээде мынтип-мынтип туруп эле качырып келип түштөй иши мүмкүн да. Салиманын мүнөзү да ошондой да. Анан бул жерде Гуля дегенибиз бар. Жолдошова. Булар да эмгек сиңирген артисттер. Бүт баары мен курсташтан бүт баары эмгек сиңирген артист болушту бүт баары. Кудай таала менен мына а бул жердеги ошо чырмаш Салима деген бар. Тимур дегеним бар. Тимур деген вокалисттер биздин досубуз бар. Ал дагы ал көчө эле Россияга барып тияк бияка кете берет да. А Тимур деген ушул жерде ошондой ал өзү топтон негизи Кастар топтон бөлүнбөш керек да. Ал бөлүнүп кетип калып тең тоона келет да. Ал Тимур да ушундай. Биздин арабызда жүрдүк Россияга кетип тияка кетип бияка кетип жүрөн кайда келип калат. Себеби ошол жака ресторандарда иштейт да вокалдан эмет. Калгандары ошол бул жерде анан мен баардын эле сунуштайт элем негизи кыргыздарга баардын эле сунуштайт элем каспак кыла депчи. Себеби дегенде мен азыр ушу ар бир кыргыздын ден соолугу чың болсун каалайт элем да. Ошол үчүн ар бирине каалайт элем ушу каспагысын. Ошол биз сразу эле таанышып кетейин э. Момент мына бул жердеги муздашка салып койгом. Бул жерде мына жумуркалар жайнап турат. Мына могул жердеги бүт ушу могул кастын майлары. Могул кастын майлары булар ичкенге. Мына могулар атайын бул камера идишке коюп подкаст да э. Бул өзү ушундай жанагы сулар салонуна да атпайбы? Ошол ушундайга эметет экен. Ушундай пластмассага деп. Себеби мындан бузулбайт окшойт да. Себеби ушуга ушундай кылып анан менден алып кетишет. Айтып атпаймы жана 400 сомдон 300 сомдон ушундай алып кетишет. 400 сом мисалы үчүн могул саргычтарына мына могул колуңда могул турган саргыч болуп турбайбы? Муну баягы ичкенге. Ичкенге сүткө сапырып жанагы көбүнчө диета кармагандар башка тамак жебей. Себеби мында баардык витаминдер бар да. Ошол нерселер бул семиртпейт. Сүттү кайнатып анан ошого кичине кырып кичине сапырып ичип коет болду. Башка тамак жебей нан жебей анан баягы диетаны кармоочубайбы? Ошолорго анан бул болсо агы жанагы жүзүнө шыбаганда 7 күн 8 күндөн кийин эле бетин уже результатын берет экен да. Жыйынтыгын берет экен. Ошон үчүн бул жерде сары эки түстүү болуп эметилет. Ошон үчүн баардык жерде жалгыз эле ырдабай. Сен жөтөлбөй көрдүңбү? Ошо ушундайдан ичишиң керек. Бул болсо мен студияны азыктанчу жеримде ушул жер могул коробкалар бүт ушул. Бул болсо эме как кушай спортсмен катары бул жерде тренировка жасаган муну эки вариантта колдонем үч вариантта. Бул болсо буттуку көбүнчө беребиз. Бул болсо жана тросик деп коем. Мынтип эзгенге. Могулун дагы бул атайын заказ менен алдыргам. Бул ошо жанагы реакция ударларды тоскоого ударларды тошого расталган бүт резиналар булар да бүт ушу. Эми тренировкага аякталганда мисалы үчүн могул болсо бул өзү жанагы равновести сакташ үчүн булчуңдарды бир мезгилде кармаш үчүн да
деп түс тагырмаган жакшы. Азырда эле маш кылып турат экенсиз да, азырда эле таштапсыз да. Күндө маш кылып экенсиз да, эртең менен туруп. Бул дене бул тренировка жасаган адамдар жөн калбаса керек. Себеби дегенде бул жерде кандай десем. Тренировка жасабай калсаң, денең ооруп калат да. Ооруп, а так бул ойноп жүргөн күнү жакшы. Бул жерде ошол эми темирген карып калды деп эле элдин бар карып алды деп атпай. Эми 60 чыкса дере адам тренировка жасаса ойдогудай эле болот. Ушул жерде мисалы кетип аткан жерде тийип туруп. Бутуңузду менден бийик көтөрсөң мен көтөрө албай калам. Бул жерде отургучтарыңыз бир өзгөчөго? Жана мисалы үчүн азыр вулканизация дейбиз э, жана баллон алмаштыруучу, дөңгөрөк алмаштыруучу жерде покрышкалар деп коебуз го, ошо баллондор жатат. Көрүнгөн жерде жатат. Ошону алып туруп эле мына ушундай кылып көрсөтсөңөр болот. Мына бул дөңгөлөк кадимкидей эле. Мына бул жерде арканды клей деп атат мына. Бул азыр клей деле ит бекер. Себеби азыр муну эмеге чаптасы. Ичинин баары мына салып койсоңуздар болот. Анан мына баягы мына өзүңүздөр көргөндө мына өзүбүздүн жыгачтан э. Сыртын эле каптап койгон. Ошондо болгону жипти айлантып туруп айлантып дөңгөк дөңгөлөк ойлоп калыпсыз клейлегенсиз. Полный бүт элек дегизе. Буну кайра үстүнө койсоңуздар болот. Астына кайра эмитип мебелди дөңгөлөктөргө да койсо болот. Мынакей. Анан муну эмне? Ит бекер. Бекер отургучу мебель болуп калат экен дейсизби? Себеби дегенде кыргыздар эми эч качан чокчой отурган эмес да. Ошол үчүн бул ушуга ылайыкталган дагысы да. Мисалы үчүн мына өзүңүздөр көрсөңүздөр дагы ушунун баары бүт ушу ыңгайлуу жөнөкөй и кандай десем тез бүтүүчү нерсе да. Бул камераны мындай алып коеюн. Сөзүм режиссер болгондан кийин бул камералардын көрүштөрүн тарткан съемкалар буга чейин жана Казыбектин казалы дегенди Гүзәт Байзакова күлбүлөрдү тарткандар бүтүшүн ичинде. Себеби өзүм кесибим кинорежиссер болгондон кийин ошол жагына көп басым жасаган. Мына жерде мен чыгармачылыгын эчтеке аябаган адам. Себеби ошол эле жерде элдерди аранжировка жасаш үчүн баланчаныңдалар деп мындай кыз алат болсо мен болбой эле салып эле кошо кирген адаммын да. Камераны да ошол мезгилде аябай кымбат болчу. Мындай камера да менде, анан кыргыз телевидениясы алды эле. Ошол мезгилде экөө заказ менен экөө келген. Эми азыр муну эмес, мындан күчтүүлөр да чыкты камералардын түрү менен. Бул ушул азыр ушул ардагер да. Бакыт байке, 90-жылдардын жылдардын аягы, 2000-жылдардын башында сиздин Арзуу деген чыгармаңыз той өтпөчү да. Ушул ырдын тарыхына токтолсок э. Бул ырдын тарыхын айтып өтсөм мен атайын сурап калдың айтайын. Көп жерде чечилип айтыла элек эле, чечет окшойсуң. Бул негизи Арзуу 4 сериалдыр. Сиздер Арзууну эле билип атасыздар. Андан кийин Арзуунун миң бир түнү бар, Уурдалган махабат деген бар, анан Сагынып келдим майлыңа деген бар, еще бүт элек. Ошону айтайын десе, бул Акталар районунда азыркы токтоо чечибанын айылы Кулк айылы менен Актал чат деген айылдын ортосунда болгон окуя. Бул ошондо биздин бир жакшы эжелер коноктошуп ошол Актал чат айылынан бир жакшы көргөн дос кызы келет, катышып жүрөт. Ал эки баласы менен турмушунан ажырашып келген болот. Анан жакшылыктарда ушинтип жүрүп, анан жаңы жылды чогуу тосушат, конокторду тосуп алып кирки кылып, анан барып жаңы жыл күтүп элдер кетет. Жаңы жыл эми 3-4 таңга жок да. Ошентип анан кетишип, ал бир сарайда жашап аткан болот. Ошентип анан кетиришип, конокторду узатып, анан идиш аяктан жыйнап караса жолдошу жок жанында. Анан коноктор узатып кеткен го деп келип көзү илинип кетет, уктап кетет. Көзү уктап жатып, анан баягы жолдошун карап, эмне болду, эчтеме? Акталар районунда бул суук 45 градуска чейин. 40 градуска чейин тебине катуу суук болгондочу. Анан койду, анан баягы жолдошун издеп чыгат дагы карайт, сарайларды карайт, тияк тарап, бияк тарайт, жок. Анан жүрөгү эзилип, анан келип эмне болду экен деп, эми ал бир чети кеним болгондон кийин коркот да. Эми туугандарына эмне деп айтам деп, анан бир кезде ошентип иштеп туруп, анан баягы келип мени ачат. Кирип келет эле, анан меникинде кирип келет, бияктагы бөлмөсүн ачса эле өзүнүн баягы подружкасы, жакшы көргөн дос кызы менен көзүнө чөп салганын көрөт. Көрөт да аларды ойготпой келип, анан колдап ыйлап, балдарын кучактап, ошону менен көз илинип келет. Эртесин айтайын десе кызылук деп койгун чыкпайт. Ошентип күн өтөт, ай өтөт, ошентип отуруп алар ачыкка чыга баштайт. Намысына чыдабай, анан беш баласын ээрчитип алып Бишкекке жол тартат. Анан Көк Жарда
Karatay Bakay деген байкесинин үйүндө квартира жашап аткан болот. Ошондон анан биздин үйдө конок болуп калып, жердеш болуп калып, мен чакырганда мен атлар болом. Анан чакырып үйгө келгенде баягы эми бизде да ошо жаңы жыл тосуп атып анан мен да ушундай жаңы жыл тосуп анан арты өтүп кетип калды. Мен ошол эле келип ушундай жерде үй бүлөм тамак ичип арты өтүп болсо анан кичине баягы кызып калгандар ыйлап баштайт го азаты. Ошентип башташып мен улан бир дап келип коюп коем да анан жаза баштадым түйүн окуясын. Жаза баштап эле түн жарымга чейин жаздым. Алар окуяны айтып эле ыйлап атат, жашоосун айтып ыйлап атат. Азыр ошону мен азыр сиздерге азыр ыр катары кылып ошону ырга баяндагам. Ошону ойноп берейин. Ошо арзуу деп өзүнүн сүйүүсүн арзып аябай көтөрүп эле бар. Бул жерде аябай барттаган да. Анан ошонун бир дагы окуясын айтып кетейин. Ошол мезгилде кайрактар эми ал жерде мен баягы чоң акын болбогондон кийин акындарга кайрылышка туура келет экен. Ошондо Жыпарай Исабаева деген жакшы бир карындашыбыз бар. Карындаш эмес, экөөбүз тең элебиз. Анан ошого түн жарымда звонить атам, түнкү саат 3 элестетсем. Түнкү саат 3-тө звонить этсем, телефонун албайт. Кайра салам, кайра албайт, бир кедей эркек киши алат. Кеме бул деп. Жыпарага берип коесуз сураштым. Түн саат канча болду? Эмне деп ашап сөйлөп турат. Кусам, койбойду. Ал мезгилде азыркыдай сотка жок. Эми элестеткиле түнкү саат 3 болсо бирөөнүн аялына чалып атат депчи. Эми ошонун себеби ал мезгилде андай болбойт эле себеби дегенде жан дүйнөн койбойт эле себеби ошолорду бир кез деген түн жарымда ошо Жыпара алды да колуна. Тиги күйөөсү айтыпчы бул өлгүр экен сүйлөш депчи. Анан алло деди эле Жыпара ручкаң барбы жаңы десем эле бар деди. Анан ручкасын алып эле анан окуяны айтып берди, муундарын айтып берди. Көңүлгө көңүл туш алып көрүшпөс болуп узадык. Көөдөн да калды, бирок көрсөткөн санаа кылсак ушул улат ушул бүтүрүп беришиң керек деп анан дагы деп ушул себеби окуяны айтып берип атам бул жерде. Ошол менен тиги айтып бүтүп эле кайра келип эле студияга кирип эле менин адатым бар ушу үйүмдүн бир жагын алып жатып студияга барып ошого келип эле калгандарды жазып баштадым. Жанагы созгон жерлерин бийик жезден азыр раматылып алды жезден бак де сенин үнүң бар го ой деп бүтүрүп кой деп кетчи телега чейин деп атып анан ошол кишинин эмгеги зор ушул жерде ысыл деген жерден барып эле раматылып кетип алышы азыр деле издеп калды анан ошондо анан ушу жазылып калган жетем экөөбүз чогуу отурбар эле көңүлгө да көңүл тушалы көрүшмөс болуп аузады өткөнө санада узалы бөдөндө калды бирога өксөткөнө сүйүүдө узалы айрылып жаша башкага баш ийип басып наздалой башканы сен бактылуу да болуп азгана бактылуу кылып башканы сен бактылуу да болуп азгана кантиба сезбейсиң сезишсин да эснейсиң комоң өзү бир ирет ай анда неге келип кетпейсиң комоң өзү бир ирет ай анда неге келип кетпейсиң атканы кыз
çıkkan oy. Kızıksız mağa öngürdün ay, özüksüz ötüm acı akari. Kızıksız mağa öngürdün ay, özüksüz ötüm acı akari. Азаматсыз. Я арзуну болсо ага чейин Гүлжапбай Жакбардаган, бул Үмүт Тилегенова деген жакшы кайрчыбыз бар. Алар даган эми бүтүлө профессионалдар. Мен өзүм жалаң залкарлар менен азыркы замандын залкарлары бүт менен ошо сапырлаштарым. Гүлбүбү Оразкул кызынын ырдоосундагы варианты көпчүлүк катмар бойдут окшойт, э? Бул окуясы мындай болуп калган да. Гүлбүлөр Гүлбур даган айттым, Гүлбү байкер дайын дегенде сен эми үнүң жетпейт балам. Баа жөн эле кой. Мен сенин диапазоныңды жакшы билем. Десем, мен ырдайын деп бербей койдум беле биринчи. Анан кийин кайра бир жерге ошо бир акелер конокко чакырган экен, барып алар мени баягы тамада катар чакырды да. Сиз менен сүйлөшөлү, тоюбуз бар эле, мына Супарда күтүп атабыз да, макул деп Супарага барып калып, такси менен барып эле машинем ремонтто эле. Барса мына баягы чай пайын, дасторкондук муштай даярдап коюптур анан. Мындай биз баягы көрүнүп калган да, дасторкон бар, дасторкон сүйлөшүп анан отуруп ручка барактарын алып эле баягы эми тойду жасап баштайын деп эле отурсам, чай ичип алалы деп тамактанып алып келек болуп бүтүп калган эмес эле, мен бар театрдан мен качан эми той жөнүндө баштайсың деп эле абышта ручкаңды алып баштайсың да, эмне жөнүндө алып анан баягы блокнотума жазайын деп баштасам эле эчтеке Гүлбү кирип келип калды да. Кирип калды байке деле баягы билинип калды, билинип калды да баягы. Мени уже кандай уже мени баягы аш менен алдап атканычы. Э болбойт эле десем, байке ырдайчы ырдайчы деп атап, тамак ичип анан мени кайра машинасы менен жектирип келет, көк жардан келип анан мени түшүрүп коюшту. Анан байке ырдайынчы деп анан макул эле мейлиң ырда, бузбай ырда деп макул деди. Анан мен үйгө келип эле душка кирдим. Душка кирип мен бир ашып кетсем, жанына бир ашып кетсем 20 минут болгон жок да. Душка кирип чыксам эле радиодо менирим кетет, анан ба мен ырдагым кетип атат го деп чыксам эле Гүлбүр деп атат, заңкылдатып элечи. Шарты туу көрсө алар мурун келип радиого өткөрүп анан баягы автордон сурай албай аттыр да. Анан ал жерде баягы Гүлбүлөр тексттерин да өздөрүнө ылайыктап кичинекичине эметип алышкан. Эми бирок ошол менен элге сиңип кетти. Менин вариантымда даярдалып жүрөт, миң бүртүн даярдалып жүрөт, тулагында ышыл бар эле жакшы, кудайга шүгүр. Эми ошол мезгилде ырларым, ал мезгилде ырларым бүт бар баягы ошол жаш чагымда чыгарган ырлар бүт эле популярный болду. Бар эле деп айтсам болот. Ал мезгилде жанагы Гүлнара Кахарова ырлап жүргөн Туулган күн, шыңгыратса бокалдардың ағызы, керегемне байлык бийлик башкамын деп, бул өзүчө хит болгон. Ошол мезгилдеги чыгарган ырларым Кара Тор деген ырым бар эле. Кара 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 тор деп ашыгып кара торган урдачубуз деп аз эми антип ырдасак турабыз болот. Аз гитара кармагандан эле уялып калдык го, көбүнчө баягы мурун аккордеон комузга кармап жүрүп анан аз гитара кармап, гитарадан да бирок ырдап берем. Бардык нерсени ошо бизде ошол мезгилде бойдоктордун популярный чыкканда болгон. Бойдоктор деп мисалы үчүн эмнени айтсак, баягы бойдок бойдок бойдоктор жүрөктөрү ойноктор деп жалаң ошол поколение, ошол муун десек да, ошол муун ошо бойдоктор менен жоңойт эмес, силердин учурлар, э? Себеп ал эмес эле бойдоктордагы тартканым бул максат мындай болуп калган: элиме эмне кылып бере алам деген. Мен ушу бала чагыма эле ушундай окшойм, азыркы депутаттар ушинтип ойлобойбу билбейм. Элге эмне кылып бере алам, мен колуман эмне келет? Же баягы здание салып берейин десең тыйыным жок, бирдеме алып берейин десең, же бирдеме бизнес кылып берейин десең шарт жок. Анан өзүмүн баягы жараткандан тиленип ушу өзүмдүн айылымдагы Турушбек деген байкебиз бар эле, 152 килограмм. Ошону менен Чеңишбек деген уулубузду тарткам, ошомен элге ушуну тарыкка алып калайын деп ошону бойдокторду тарткам. Ошол мезгилде негизи бойдоктордун жазылышы, мен өзүм сүрөтчү болгондон бирөөлөрдүн үйүнө сүрөт тартып ошентип берем, анан фотоаппарат менен да иштечүмүн. Ошондо бир үйүндө бир үйдө жүрсөм эле биз иштеп атканда кирип чыгып турушат да. Анан ошондо бир шаңкылдаган бир келин бар экен да, каткырып күлүп эле сону тартып турбайсызбы, каткырып күлүп эле эмтип коем ушуну: бойдок келин бойдоктон жүрөктөрдү ойноткон деп ошо жазгам. Жазып анан
Эмти келинди көрсөтө албайсың, уяласың. А келип анан келинчегим айтып отурам, мен бир келинди көргөм, мондай деп анан келинчегим айтып берип атам. Айтып турсу жинди го, элдин бар. Бойдок келинчек турбуз ойлой. Анын көрө бойдоктор эле деп коёюн анан. Ошо келинчегим ошо бойдоктор турса мен бойдоктор болуп калган. Ошо бойдоктор ас негизи бойдок келин бойдоктон жүрөктөрдү ойноткон деп. Себеби бул үйүндө тартып аткан мезгилде ошо шыңкылдап эле бир келин келип эле кирип кетип эле ушинтип эле анан ий тарткансың мындай тура ордо улам эле. Анан мен баягы барган жерде гитарамды ала барчумун да. Ойноп аткан мезгилде ошолорду ошентип калгандан анан баягы жүрөк бар чыгармачыл адам да анан шаңкылдап күлгөнү жартылагандан жазылган. Ошогон ошолорду тартып анан ошолорго эмне кылышым керек деп анан баягы эки инсанды тарткам да бойдоктор да себеби биздин элибизде ушундай бою узундардан ушул салмактуудан ушул деп көрсөткөн. Анын ичинде берки жездебиз да бар ал ошо өзүнүн возрастынан эң эме жеңил. Ошондуктан эми барын барында түшүнбөсүн туура баягы туура баяндап берип коет себеби ар бирдин тарыхы болот да. Ошол азыр мен силерге дагырдап берейин деп аткан себебим бул нерсени азыр менин жаш чагымды бүт баарын ушу сен барактап келатасың да. Азыр мен силерге бир эш чакырдылар деген булурумду ырдап берейин, булурду билбейсиң да. Жибер тебеле айылдын көркүбүз эле ышкыра күчөп таш жар табышып бирге жүрчелек картайгым келбейт картайгым мен күдүсүйүп жазайын жаш өткөн менен улайгым келбейт картайгым картайгым келбейт картайгым мен күдүсүйүп жазайын жаш өткөн менен жүрүп жаз улайгым келбейт картайгым мафонду бекем кучактап гитарга коштоп ырдап жүргөн биз кайда биз кайда коштошпой кетти алачыкка картайгым келбейт картайгым мен күдүсүйүп жазайын жаш өткөн менен жаз улайгым келбейт картайгым картайгым келбейт картайгым деп туруп бүтүп көчкөн шансону жакшы хрипкерлеп андат а өзүңө бак сенин диапазоның бийик кырдай бер да дейт мен айтып берем жакшыкчы баарына керек болсо мен ушу рэпердаганга үйрөнөйүн деп атам да себеби народу элдикти төкмөнү дагы мен бир төгүп алсам токтобой калам да ошон үчүн азыр төкпө деп турайын э токтотуш кыйын болуп калат ошону анан манас менен рэпти айтып калсаң вообще сонун болот эле себеби жакшыкчы баардык жагынан төп келет деп ойлойм да жакында рэп ырдап калсаңыз дагы таң калбайт экенбиз да анда э жок аны таң калбаган себеби габзон деле ырдап атпайбы рэп габзон улуу адам анан эмесе азыркы жазып аткан ырларымын дагы ошо айтчу өзүң деген ырым да мындай назик бир жеңилирээк кылып ырдап берем кара кетсейин а то мен баягы голосту берип атып эле ошо көнүп алсаңар керек эми жеңил деле ырдап көрсөтөйүн деген сөзү он өзүмө таандык мен сени сагынганда кайда жүрдүң өксүтүп ак сүйүмдү сезимдериң жаралап сендик болгон эт жүрөктү жаз айдын чилдесинде үшүткөнсүң айтчы өзүң жалорып сүйөрүңдү айтчы өзүң жалындап күйөрүңдү айтчы жаным
özüme ar sargılay. Arnalıp mendik bulup güterimdü. Эмнеге сен эркеле сагынбайсың, эмне үчүн аяр кара тарынбайсың, сагыныч курчап турса жүрөгүмдү, жан уруп жакынымдай жалынбайсың. Айчы өзүм жалорып сүйөрдүмдү, айчы өзүм жалындап күйөрдүмдү, айчы жанып өзүмө ар саргылбай, арналып мендик болуп күтөрүмдү. Айчы өзүм жалорып сүйөрдүмдү, айчы өзүм жалындап күйөрдүмдү, айчы жаным өзүңө ар саргылбай, арналып мендик болуп күтөрүмдү. Bunu da özüm строителли ушул бул да ошо интернеттен көрүп жазаганым. Себеби муну ушу кожада кожанын эффектин бергендеги. Себеби бул элди мен кичине өзгөчө кылайын деген себебим баягы эле кырса килем-килем майда шүлө кылбай чисто баягы бул жаңы стиль, мун эмне деп атасыз эле билбейм. Хайтек мүмкүн. Хайтек стиль. Стиль хайтек ошо үйдүн эмеси хайтек да, стиль хайтек келе айткан жаңы стилдегилер да. Бул ошондо өз колуңуз менен жасагансыз мо? Өз колум менен жасагам э. Бул жерде могул болсо атайын бул мындайын бул илгери эми азыркылар билбейм, мен азыркылардын баарына сунушту айттым. Эмнен илгери бизде дубал салынып турган ичине төшөктөр жыйылып калчу да, сырты билинчүбүз. Азыркыларда хайтекте дагы мен ушуну кылгым келип атат. Стенадан баягы кайра шкаф чыгарбай ушундай болсо дегендин баарына сунушту айтты эле. Анан менин дагы бир оюм бар, жакшы нерсе азмо чердак болуп атпайбы, ошонун ордуна биз боз үй кылсак деген оюм бар да. Себеби ушуну эми ага бирок каражат көп кетет экен, жыгач көп кетет экен. Мен ушунун үстүн дагы ушу боз үй кылсам деген тилегим бар да. Ошон үчүн муну ар бир чердактарын көрө берип анан могул жерде мен дагы бир сунуштай турган нерсе дубалдарды песка блок менен тосушпай, антип беле изгред тигиш керек экен да. Себеби жашыл дагы ушундай кылыш керек экен. Себеби жөн эле расход боло бербей, мен жашоомдо ар бир нерсени экономдоп жүрүп ошого көнүп алгам да. Ушу балдарым деле ошол, ушу мисалы үчүн ошо азыр мен жана айтып өтпөдүмбү, жана балдарым мына мен ушу беш балам бар. Беш балдар мына улуусу неберелүү болдум. Азат, андан кийин эле Элхан дегеним бар, андан кийин Баяркан, Элнурхан деген уулум бар, анан Ак Сана деген бир эле кызым бар да. Сана, Ак Сана деген. Себеби дегенде ошо кыз жакшы болот экен, ошо кыз билбейм, баарына кыз жакын болот. Атага жакын э? Атага жакын. Ошондуктан мен балдарым менен алекмин да. Азыр балдарым баягы бирөө юрфакты бүтүп, бирөө тиги художественный академия тапшырышып баары эле чоңоюп кетти. Анан бирок өзүмчө башкача сезет экенсиң да. Себеби балдарың дагы сен жолуңа түшсө деп ошо, бирок кичүүсү мени тартып окшойт, ошо сүрөтчү жагы азыр художественный академияда окуйт. Бакыт аке, мындай кылалы э, жаңдан бери студияңыз менен үйүңүз менен тааныштык. Эми анан бизди Бишкекке узатыңыз, шаарга кетели кайра сиз менен коштошолу. Жүрүңүз. Бакыт аке, анда сиздин чыгармачылыгыңызга ийгилик каалайбыз, чарбаңыз мындан да көбөйө берсин. Буюрса, коштошолу анда, биз шаарга жөнөлү. Бүгүн ойлойбуз эми, жакшы маек болду сиз менен, сиздин тааныштык эмеге эски кезиңизден баштап ушул күнгө чейинкисин деп. Кудайга шүгүр, балсын куткусун. Себеби баягы элдер сагынып деле калды окшойт да, ошо үчүн баягы качан концерт коесуң, качан деп жаткандан келген сиздерге рахмат, билип тургансыздарга рахмат, сурап тургансыздарга рахмат. Ар дайым бар болгула. Концерт деп жантан бери айтып атасыз, ушундай концерт качан болот? Кудайым буюрса эми жакында, азыр могу
ortada sana summit памит болуп кетет деп атпай. Ошолордон айырылып турабыз. Ошону карап, элди карап, саясатты карап иш кылабыз. Кудай бүлсүн. Мен сонда көрүшөбүз. Жакшы турмуз.